Күндөр менен урматтуу жалпы телекөрүүчүлөр, Пирамида телеканалында кайрадан эле ушул түз эфирде түшкү конок берүүсү уланып атат. Экрандын алдында WhatsApp номерлери жазылып турат. Мен силерге азыр эле баса белгилеп айтып өткөм, бизге толтура көптөгөн SMS-терди жаздыңыздар, анын баардыгын тең балдарга мен жөнөттүм. Мына ушул жактан болгон жакшы каалоо тилектерди окуп алыңыздар, ушул жактан болгон адрестерди билип алыңыздар деп баардыгын тең, кыскасы силердин жакшы жазган каалоо тилектердин баардыгын тең ушу эжеине да, мугалимине дагы баардыгына тең жөнөттүм. Азыр болсо биз баягыдай эле баарыңыздар тең экрандагы WhatsApp номерди жазыңыздар. Анткени баарыңыздарга керектүү болуп, мен үйдө жүргөндө дагы, же болбосо жумушта жүргөндө дагы, кайсыл маалда болбосун, дайыма мага суроолорду берип атасыздар. Ошондуктан атайын ушул Япониядан чыккан витаминдер бар. Ошол витаминдерди өзүңүздөр билесиздер. Гүлнара эжекем дайыма келип тааныштырып, ар бир жума сайын баарыңыздарга керектүү болсун деп көргөзүп келатат. Анан баарыңыздар тең жетишкендер жетишип алып атасыздар, жетишпегендер кайрадан менден сурап атасыздар. Азыр болсо Гүлнара эжем эфирде, ал жөнүндө дагы бир кененирээк айтып берет. Эже, саламатсыз, кош келипсиз. Саламатсыңар, саламатсыздар урматтуу кыргыз элим, урматтуу биздин партнерлор. Бүгүнкү күнүң кутмандуу, кушубак күнүңүздөр менен. Эми биздин көрүүчүлөргө дагы келиңиздер, экрандын алдында WhatsApp номери жазылып турат. Сурооңуздар болсо даярдап туруңуздар. Бүгүнкү көрүүчүлөр дагы башкача, башка коноктору көрүүчүлөрүбүз дагы бар. Аларга ушул өзүңүздүн витаминдер жөнүндө, кайсыл компания каяктан жаралган, кайсыл жерден чыгат, ошол жөнүндө толуктап. Албетте, биздин жаңы кошулуп аткан көрөрмандарыбыз үчүн бул компаниянын аты Мэрин Хелс деп айтылат. Кыргызчага которгондо деңиз ден соолугу, продукциялардын баардыгы Япониядан түз алынып келинет. Бирок Казакстанда посудалар, идиштери Казакстанда чыккан үчүн жалпы упаковкалоо деп коебуз, же болбосо коробкага салуу, ушу идиштерге куюу Казакстанда жүргүзүлөт. Калган продукциянын ичинин баардыгы түз Япониядан келген продукциялар. Эми булар составында химикат, синтетика жок, эч кандай башка кошулма жок, КМО деп коебуз, ушуга окшогон кошулмалар жок. Таза, натуралдык түрдөгү продукциялар, органик деп айтылат. Өткөндө бизге ушул органик деген аябай эсинде калыптыр, бир байкенин атпашыдан издеп келиптир. Бул органик продукциялар эле деп. Ошон үчүн урматтуу телекөрүүчүлөр, бул бизде составында химикат, синтетика жок, таза продукция болгон үчүн органик деп аталат. Эми ушул витаминдер боюнча башынан баштап баштыкчада тургандан. Жакшы болот. Мунун аты хлорелла аталышы. Хлорелла бул деңизде өскөн өсүмдүк. Хлорелла өзү таза булуңду тандап өсөт. Жана бул табиятта природный дезодорант деп коебуз, жаратылыштын атыр жыттуу, аромат жыт берүүчү деп айтабызбы, природный дезодорант деп коет. Бул адамдын организмдеги паразиттер менен күрөшөт. Паразиттерди толугу менен жок кылганга алы жетет личинкалар менен кошуп. Андан сырткары денедеги жагымсыз жыттар, эми баягы улуу сөздө уят жок, көпчүлүгү айылдан көрүп атышат, научный сөздөрдү түшүнбөй калгандар бар экен, бизге чалышат: кызым, таза кыргызча сүйлөп айтып берчи деп. Ошон үчүн баягы оостон чыккан жагымсыз жыттарды жок кылат, колтуктан чыккан, буттан чыккан шуо деген, азыр жайдын күнү ар бир адамдын көйгөйү болуп атат, ошолорду жок кылганга жардам берет. Андан кийинки биздин бул коробкаларда турган коробкаларыбыз артромарин. Артромарин Кыргызстанда азыр сөөк муун оорулары өтө көбөйүп кетти. Калкыбыздын 60-70% ушул полиартрит, ревматоидный артрит, артроз деген диагноздордон жабыркап келатышат. Ошого эң сонун жардам берүүчү продукция болуп эсептелинет. Биз муну дары деп айта албайбыз, продукция деп айтабыз. Себеби тамак ашка кошумча каражат катары ичсек дагы болот.
bizge oşo adamga керектүү макро микро элементтерди толуктап санын көбөйтүп бере алат. Биз тамагаштан ала албай калган макро микро элементтерди ушул продукциялар берет бүгүнкү күндө бизге. Андан кийин мындай сквален деген продукциябыз бар. Бул сквален чачыбыздын учунан баштап тырмактын учуна чейин эң зор таасирин берет. Канды тазалаганга жардам берет. Чистильщик мусора деп коёбуз кандын составындагы жана bizge bilinbegen jaralar, ichki organdarda jürgön jaralar, sırtkı organdardagı jaralar, atkırtı, zakırtı ranalar dep koz, oşol jaralardın bardıgın ayıktırıp beret, kandayça degende bul infeksiyanı jok kılıp bere alat. Кислородный голоданияны унутчактыкты калыбына келтирет. Бүгүнкү күндө жаш эле турушуп 30-40'тын ичиндеги эле чоң эне чоң аталарыбыз эмес 30-40'тын ичиндеги жаш балдар, келиндер, кыздар азыр айтып азыр унутуп же каякка койгонун билбей калып аткандар алып ичсең сонун жардам берет. Жана өпкөнүн оорусуна каршы жардам берет. Туберкулезго, пневмония, плеврит, бул бронхит, бронхиальный астма, аллергический астма деген диагноздар бар, ошолорго дагы жакшы жардам берет. Андан кийинки коробкабыз бул ашытаба деп айтылат. Ашытаба болсо эртеңки күндүн жалбырагы деп которулат. Япон тилинен кыргыз тилине так которгондо. Бул өзү бадал сыяктуу өсүмдүк, чөп. Бүгүн жалбырагын жулуп алып пайдалана турган болсок, ордуна эртең жалбырак чыгып калат. Ал эмнени түшүндүрөт дегенде, бул жалаң гана вулкан атырылган топуракта өсөт дагы, составында ошо адамга керектүү макро микро элементтин бардыгы бар. Бул Япониянын бардык эле жеринде өсө бербейт, өзгөчө Хатидзе аралында көп өсөт. Ошол Хатидзе аралында жашаган жашоочулар узак жашагандыгы менен окумуштууларды таң калдырган, окумуштуулардын изилдөөсүндө ушул Хатидзе аралында жашаган адамдар тамагынын бардыгына салатка, сок катары дагы ушул ашытабаны пайдалангандыгынын бир себебинен ушул узак жашоо мөөнөтүн алып атышат деп айтышты. Жыйынтык чыгарып атышат. Мага дароо эле бул жакта көрүүчүлөрдөн жазган экен, өткөндө көрүп жетишпей калдым эле деп жазып атат. Гүлнара же деп жазыптыр. Өткөндө көрүп жетишпей калдым эле, телефон номериңизди алган жокмун деп. Мен телефон номерди ар бир эфирдин жүрүшүндө дайыма кайталам. Урматтуу телеграфчылар, азыр эфир маалында дагы силерге баарыңдарга чыгарып тукканга аракет кылам. Анткени апамдын тизеси 2 жылдан бери ооруп келет дейт. Мен өздүк номерим 220-42-54-88. Эгер жетишпей калсаңыздар, телефондон голосовойго кое калып эле WhatsAppка кое калып ошол номерди айтып аткан убакта жаздырып алсаңыздар болот. Кайра токтотуп уксаңыздар эң сонун билип алганга, жазып алганга мүмкүнчүлүк болот. Эми тизенин оорушу, апасы канча жашта, мен жогоруда телефонду кайталап өттүм. Апанын жашы жана ал тизенин оорунун диагнозу, балким жыткость түгөнүп калган, синевальный жыткость деп коебуз, баягы тизенин ийкемдүүлүгү, же болбосо карсылдай берет, же суук тийген, ушул кандай диагноз экен, ошого жараша жеке байланышка чыга турган болсо, сөзсүз жооп алат. Канча жаштан баштап ичсе болот эт? Кичинекей балдардан башталып атат окшойт. Түшүнүктүү. Бул продукциялар дагы бир жолу кайталап коеюн. Составында химикат, синтетика жок болгондугуна байланыштуу кичинекей балдардан баштап чоң кары адамдарга чейин иче берсе болот. Эми буларды органик деп атабыз. Органик деген сөз өзү тирүү организм өзүнүн органы аркылуу даяр продукция бергенди биз органик деп коебуз. Мисалы биз колдонуп аткан өзүбүз күнүмдүк жашообузда керектеп аткан сүт органик болот. Уй чөптү жеди, уй тирүү организм бизге сүт даяр продукцияны берди. Бул дагы ошолор сыяктуу эле деңиздин түбүндө жашаган жаныбарлардын икрасынын выжимкасы деп айтылат. Демек бул кичинекей баладан баштап чоң кишиге чейин пайдаланууга болот. Андан сырткары бул продукциялар өзү адамдын клеткасына идентично окшош деген тастыктоон окумуштуулар бүгүнкү күндө беришкен. Демек адамдын клеткасына идентично окшош болсо биздин керектүү макро микро элементтерибизди толук бойдон бере алат. Саламатсыздарбы, бул кайсыл компания дейди. Борго жировой гепатозго ичсе болобу дейт.
жакшы бул компаниянын аты Мерин Хелс, кыргызчага которгондо деңиз денсоолугу деп аталат. Албетте жировой гепатозго ишсе болот. Ал түгүл гепатиттин бардык түрлөрүнө ушул пирамида каналына биз ыраазычылык билдиргибиз келет. Бул каналды 14 мамлекет көрөт экен. Бүгүн эле биздин менеджерлерге чалыптыр. Мен азыр экранга эфирге келатканда мага байланышка чыгышты. Англиядан, Великобританиядан бир кыз чалып атат дейт. 45 жаштагы тууганыго менимче ушул киши гепатит Б менен жабыркап келет деп атат. Гепатит Б каннын составында вирус бар дегенди билдирет. Ал эми бул медицинада биз врачтар айыктыра албай келебиз бул мындай диагнозду. Сарыктын оор түрүнө кирет. Эми гепатит Б'ны айыктырса болот. Бүгүнкү күндө бул компаниянын иштеп атканына 4,5 жылдын жүзү болуп атат. 4,5 жылдан бери биздин алган жыйынтыктарыбыз өтө көп гепатит Б'дан. Ал түгүл сырс, печен, боорду алмаштырууга Индияга жөнөп аткандар баягы акча каражатка келип эле такалат бардыгы. Ошол акча каражат топтолгонго чейин мейли 10,620 сом эчтеке эмес экен деп алып ичип атышып эле 3 айдын ичинде кайра дагы Индияга бараарда дагы анализ тапшырышат да. Ошол анализдин жыйынтыгы боорду алмаштырууга жатпайт. Болду, боор өзү иштей баштаптыр. Жан клеткалар пайда болуптур деген жыйынтыкты алып атышат. Көптөгөн адамдар бүгүнкү күндө андай оорудан арылып атышат. Ушул эле суроо болгон экен, азыр сиз толуктап айтып берип атпайсызбы? Бул жакта да саламатсыздарбы, гепатит Б сакайбайт дейт. Бул витамин гепатит Б'ны жогото алабы дейт. Албетте, дагы толуктап айтып өтөйүн. Витамарин А, Б деген продукция бар бизде. И ошондой эле Застера, кардиомарин деген продукциялар бар. Булар кандын составындагы вирустарды өлтүрө алат. Биз медицина... Бул гарантия деп коет, кепилдик бар. Бул дарыларга кепилдик бар. Ичсе албетте айыгат. Анан Гүлнара айтты, айыгат экенмин деп отура бергенден албетте эч нерсе жыйынтык болбойт. Кайдан алсак болот деп жазып атат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мындай кылалы, мен колумда кармап туруп эле мен сиздердин баарыңыздарга тең жеткиде кылып айтам. 0551 40 01 92, 0703 16 05 67, 0220 42 54 88 деген номерге мынакей башында эле кайдан алсак деп баштадыңыздар. Ушул номерлерге байланышсаңыздар эле дароо ушул кайсыл жактан аларын ушул номерлер аркылуу тактап аласыздар. Спирулинаны бул күндө канча дана канча ичиш керек дейт. Спирулина спирулина продукциясы мынабул продукция спирулина. Бул өзү окумуштуулар буга чейин балыр деп эсептеп келишкен. Бүгүнкү күндө жаңы изилдөөлөрдүн натыйжасында гермафродиттер түркүмүнө кирген, сырты жалбырак, ичинде жипчедей болгон жаныбар жашаган. Ушундай баягы чыгыш медицинасында ысыкчан, суукчан деп адам ооруну экиге эле бөлөт. Алар ушул ысык суугу өзү менен барабар болгон мүнөз деп коебуз кыргызча. Ошондой ооруларга таасир эткен спирулина деген продукциябыз бар. Спирулина Япониянын Алгая компаниясынан алынат. Бүгүнкү күндө эң таза сууда өстүрүлөт. Биздин ушул компанияда иштеген биздин партнерлорубуз быйыл барып көрүп келишти Япониядан кандай шарттарда өндүрүлөт экен деген. Эми спирулинаны кичинекей баладан чоң кишиге чейин ичсе болот. Бул биринчи орунда боорду тазалап берет, канды тазалап берет. Анан коронавирус убагында көрдүк баягы гепарин деп канды суюлтуучу. Ассалам алейкум, угатабыз. Азыр кечиресиз. Айтыңыз. Айтыңыз ата. Вопрос берейин дедим эле. Анан ошол вопросту берейин десем, өзүм түркчөсү айтпай эле кайда бир немелерди айтат анан ай. Кыргызстанда түркчөр болгону айырыш керек эле деп айтканда мен дагы бул дагы ошол бул дагы ата ошол кадимки сиз айтып аткан ошол эле чөптөн жасалган витаминдер экен.
Бул жакта деген эч кандай химиялык кошулган эч нерсе жок экен. Ошондуктан биз ушул телеканалга чакырып, ушул атайын Mary Health компаниясын дайыма силерге көргөзүп, канча деген элдерибиз айыгып чыгып аткандыгына байланыштуу, ошондой эле ушул компания бардыгына кепилдик берип аткандыктан кийин биз дагы кошулуп силерге ошол дартыңыздарга дава болуп калсын деген ойду чакырып, жакшы жагы менен гана. Бул жакта эч кандай жанакындай оор жанагы химикат, химия деген эч кандай эч нерсе жок экен. Ошондуктан биз силерге ушуларды көргөзүп келип атабыз. Саламатсыздар. Алло. Угатабыз, айта калыңыз. Бул компания эмес, бул витаминдер давленияга жардам берет болду экен. Түшүнүктүү. Давление албетте жардам берет, кан басымдын жогору болгону азыр ушундай күн ысыкта ого тери баягы мурда 1-2 киши билбей жүрсө азыр 6-7 кишиге таасир эте баштады. Кандын коюлуп кетиши, тамырлардын ичкерип кетиши, ал жүрүп отуруп тамырдын жарылуусу менен инфаркт, инсульт калып кетишин азыр ар бир жаран түшүнүп калды. Бул биздин продукциялардан кардиомарин деген мындай продукциябыз бар. Ушул кардиомарин продукциясы жана витамарин А, Б продукциялары бирөө тамырдын тамырды кайра калыбына келтирет, баягы ичкерип кеткен сужение капилляров деп коебуз, ошол ичкерип кеткен тамырларды жоонойууга, эластичностун калыбына келтирүүгө жардам берет. Витамарин Б кандын составы менен күрөшөт, а кардиомарин кандын составында тромбдорду эритүүгө жардам берет. Азыр бул жакта саламатсыздарбы? Менин балам 11-ге чыкты. Түнкүсүн кээде табартыгы бош болуп атат дейт. Энурез деп коет мындай диагнозду. Эми энурез менен ооруган балдар может кичинекейинде коркуп калган, же болбосо тубаса эле ошол табарсыгы жардамга муктаж болуп төрөлгөн бала, бөйрөгү табарсыгы, же болбосо нервный кандайдыр бир нерв системаларынан жабыркап калышы мүмкүн. Жеке байланышка чыкса албетте айыгууга мүмкүнчүлүк бар. Бул продукциялар жардам бере алат. Урматтуу биздин көрүүчү, чындыгында бул өтө чоң көйгөй. 11 жашка чыгып аткан бала түнкүсүн табарсыгы бош болуп аткан, бул өтө кыйыныраак да. Кайрылсаңыздар болот экен. Саламатсыздарбы? Ревматизм ооруга болобу дейт. Ревматизм деген диагноз, бул деген буутка суук тийип, анан уже жүрөккө чаап кетет деп айтабыз. Кийинки убакта шишик пайда болот. Муну дагы медицинада айыктыруу өтө татаал, көптөгөн эмгекти талап кылат. Ал эми ревматизм, ревматоидный артрит, полиартрит, артрит ушуга окшогон ооруларды айыктырууга жөндөмдүүлүгү бар продукциялар өтө көп бизде. Дагы бир жолу кайталап коесуздарбы деп суранып атасыздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, албетте бул силерге керек. Чындыгында биздин көрүүчүлөр баардыгыңыздар тең колуңуздарда болсо, ручкаңыздарды же болбосо телефонуңуздарды жакшылап даярдап турсаңыздар абдан жакшы болот эле. Телефондорду такыр албай калып атышат дейт го. Биз мүмкүнчүлүгүбүздүн жетишинче келген звоноктун баардыгын алып атабыз. Эгер кээ бирөөлөр 1-2 номерден өздөрү ошибочно болуп алса билбейбиз. Биз деген мына бүгүнкү күндө түнкү саат 2-де деле чала беришет биздин кыргыз эли. Мен азыр тойдон келдим эле, эже кайсы дарын ичсем болот? Эртең менен таңкы 5-тен намаздан кийин кайра чалып атат, ага да жооп берип атабыз. Кыргыз элине кызмат кылалы деп аткандан кийин биз дайыма кызматыңыздардабыз, урматтуу калкыбыз. Биз албай коюшубуз мүмкүн эмес. Менеджерлер дежурствода отурат бул телефондор менен. Дагы бир жолу кайталап өтөлү: 551 40 01 92, 0703 16 05 67, 0220 42 54 88 номерлери күнү түнү сиздер менен байланышта. Ошо ревматизмге канча ичсек болот, анан кайдан алсак болот деп жазып атасыздар. Ушул номерлерге байланышасыздар да? Бирок канча ичиш керек? Канча ичиш керек? Индивидуальный биз консультация берип аткан убакта ал канча жылдан бери ооруйт, дагы андан башка ден соолугунда кандай көйгөйлөр бар, ошого жараша так айтып беребиз. Мынча убакыт ичсеңиз, мынча убакытта айыгасыз деп. Жалал абадта барбы дейт? Жалал абадта бар. Жалал абадта бизде Нурила деген менеджер эжекебиз иштейт. Сөзсүз байланышка чыксаңыз биз ал менеджер эжекенин номерин берүүгө даярбыз. Бул дарылар кайсыл ооруга жардам бербейт дейт.
Aha, bu orular kanday, bu produksiyalar kanday oruga jardam berbeyt degende emi biz kırgız eli musulman көпчүлүгүбүз ислам динин туткан адамдарбыз, ислам дининде деле айтат, Алла Таалам сыноо үчүн пайгамбарларга дагы ушундай оруларды жиберген. Эми ошол пайгамбарлар дагы айткан Алла Таала менен дин күчү менен. Эми мисалы үчүн Айып пайгамбарды алалы, ушу кандай ору атса дагы Алла Тааламдан вахий келип атат. Сен тур дейт, жерди теп дейт. Анан булак чыгат ошого жуун деп атат да. Эгер Айып пайгамбар ошол убакта аракет кылбай, турбай, жерди теппей койгондо алайга айыкпайт болчу. Демек ар бир ооруга аракет кылсак, бул жаратылышта айыкпаган оору жок деп айта алабыз. Бардык оору айыгууга жөндөм. Саламатсыздар, унутча күчөп калды. Дарылап эч тутумду калыбына келтирсе болобу? Албетте болот. Бул адам биринчи орунда коронавирустан кийин көптөгөн адамдар бизге ушул көйгөй менен кайрылып атышат. Себеби баягы кислородный голодание, кандын составында кычкылтек азайып кетип атат. Анан өпкө өзүнүн функциясын толугу менен аткарбай калган учурда мээге кычкылтек кислород, мээ өзү кислородду көп пайдаланган орган, ошо кислород азайганда унутчакты көбөйүп атат. Албетте бизде сквален, ашытава, спирулина деген продукцияларды ичүү менен бул темирдин дагы кандын составында темирди көбөйтүп берет. Унутчактыкты калыбына келтирип аткан адамдарыбыз өтө эле көп. Саламатсыздарбы, беттин нервине болобу жана зокко дейт. Беттин нерви болгондо беттин нервине жана көзүбүз тартып атат деп коебузго кыргызча. Мындай бет кыймылдап калат да, беттин булчуңдары кыймылдап калат. Анан зоб эми эндокриный система, бул эндокриный система йодтун жетишсиздигинен же йод ашыкча болуп кетти деп ал экиге бөлүнөт зоб. Бул зоб боюнча бизге жеке номерге байланышка чыксын, албетте жардам берет. Йодум кылп деген мындай продукциябыз бар. Сөзсүз түрдө жардам берет. Ал эми беттин нерв кыймылдап калган, же болбосо ушул нервтен колум өйдө көтөрө албай калдым, бутуму өйдө бүгө албай калдым. Ар нерв бир эле бетке эмес, канчалаган органга таасир этет. Ошонун баарын кайра калыбына келтирүүчү бизде кардиомарин продукциясы бар, витамарин АБ бар. Бардык органдарды калыбына келтирип бере алат, канды тазалай алат. Саламатсыздарбы, угатам. Спирулинанын бир күндө канча дана ичкенди айтпады. Эжеке, спирулинаны бир күндө эми кичинекей балага сурап атсаңыз дозасы башка. Ал эми чоң кишиге сурап атсаңыз анын дозасы башка. Ал эми профилактика үчүн сурап атсаңыз мунун дозасы башка. Именно ден соолук үчүн, боор үчүн, же тизе үчүн, же бир ичегедеги көйгөйлөр, же ашказандагы жара үчүн сурап атса мунун дозасы башка. Ошон үчүн бардыгына бирдей 3 таблетка же 5 таблетка деп айта албайм. Ошол индивидуалдык консультация учурунда бардыгын назначение катар жазып беребиз. Жакшы. Саламатсыздарбы, угатам. Алло, салам алейкум. Эми варикоз боюнча эмнеден суроо берейин дедим беле. Түшүнүктү. Варикоз бул эми кан тамырлардын кеңейип кетиши, кээ бир учурда баягы буттан балтырлардан кан тамырлар кеңейип чыгып калат, сыртка териден билинип, оор жүк көтөргөндөн же бир кандайдыр бир эме алардын пайда болуу себептери бир нече. Варикозду кетиргенге болот. Биздин ушул кардиомарин продукциябыз бар. Бул жакта бар, э? Кардиомарин мындай продукциябыз бар. Спирулина, мындай спирулина продукциябыз бар. Канды суюлтуучу, мунун спирулинанын составында гепарин бар. Канды суюлтуучу продукциялардын ичинде ошо кардиомарин, гепарин, спирулина, анан витамарин АБ тамырлар менен иштеген. Андан сырткары спирулинанын составында гамма-линолиновая кислота деген бар. Бул эненин сүтүндө кездешет жана бул продукциялардын ичинде спирулина да кездешет. Түшүнүктүү. Аш казанда парты жок болуп калса кайсы дарысы болот? Парты деген кандай болот? Парты деген эми баягы
Türkçölör деп коёлучум дай. Койду сайга. Түшүндүм мен ошондой. Түкчөлөр болуп калат. Краснота деп коёт. Ашказандын краснотасы көбөйүп кетти. Барты сыйрылып түшүп калды. Ашказан кызыл көрсөтүп атат деп коёт. Жосом ашказанда ушундай көйгөйлөр пайда болуп турат. Ашказандын бартын кайра пайда кылыш үчүн бизде витамарин абы бул деген 300 органды дарылап кетет. Канды тазалап регенерация кылат. Регенерация кайра калыбына келтирүү. Мисалы кескелдир куйругун оңой эле кезип коёт биз көрүп жүргөндөрдөн. Ошол кескелдир куйругун кезип койсо деле кескелдирге куйрук чыгып калып атпайбы? Демек куйругу регенерация болду. Ал эми биздин адамдын организминде органдарды регенерация кылыш кыйында. А бул витамарин абы регенерация кылып берет жана спирулина гамма-линоленовая кислота составында бар болгон үчүн ашытаба продукциясы жана. Саламатсыздар. Саламатсыздар. Оо, угатабыз. Телевизордон мына түзөйсүздөн көрүп атам. Айтыңыз, айтыңыз апа. Кеч калып калыптыр, бир күчөдөн замок кубаттык эле. Мына телефон номерлери бат-бат айтып атасыздар, ошону сал жайбаатта биз өздөрү менен байланышып угарабыз эле. Азыр кечигип окшойт. Айтыңыз, айтыңыз. Телефон номерин ачыгын, жайра айтып атасыздар. Макул, мындай карап деле жазып алсаңыздар болот. 0551 40 01 92 0703 16 05 67 0220 42 54 88 деген номерге чаласыздар дагы дароо эле ушул жактан байланыша берсеңиздер болот. Саламатсыз. Алло, саламатсыңарбы? Оо, угатабыз, айтыңыз. Азыркы передача боюнча сурайын деп аттым эле. Оо. Меники эме хроничный эме почечный недостаточно. Анан креатиним көп да, кандай дарылар кылса болот ага? Түшүнүктү. Креатин көп, эми почечный недостаточность бул эжекебиз гемодиализ албайт бекенби? Биздин жеке номерге байланышка чыксын. Эми бөйрөктү кайра калыбына келтирүүгө мүмкүн. Бул продукциялар жаңы келген кезде бизде результаттар жок болчу. Биз эми Японияда жашап келбегендейин, бул дарыларды өмүр бою пайдаланбагандайын результат ала албай жүргөн убактыбыздын биринде ушул таласта жашаган 6 жашар бала тубаса бөйрөк өспөй калыптыр. Ошо төрөлгөндө кичинекей бойдон экен, анан өспөй калган. А бул баланын эне атасы бүгүнкү күндө миграция күчөп турат. Алар Москвада иштеп жүргөн бала, чоң эне чоң атанын колунда жүргөн 6 жашта алар Москвага окутабыз деп алып кеткенде, ал жакта эми албетте Кыргызстандагыдай эмес, медицина өтө текшерүүдөн өткөрөт. Анан баланын бөйрөгүнүн бир жагы курап калганын ошондо көрүшкөн. Паника башталган. Албетте эне ата кайгырган, көптөгөн. Анан акырында бир профессор мындай жыйынтыкка келген. Эми не паникуйте, бала чоңойгондо пересадка кылып койсоңор болот. Ага чейин наблюденияда турат, көзөмөлдө турат деп. Анан биринчи класска чейин чоң эне чоң атада чоңойгон бала албетте чоң эне чоң атаны сагынат. Кайра биринчи классты бүткөндө Кыргызстанга келет. Анан бул дарыларды беребизби, бербейбизби? Бизде да аябай көп талаш тартыш болду. Акырында чоң эне менен чоң ата түшүндү. Бунун зыяны жок болгондойн, составында химикат, синтетика жок болгондойн, келгиле бере берели деп рисковать этип берилди эле. 3 айдын ичинде баланын бөйрөгү ай сыяктуу болуп өсүп калыптыр. Баягы бөйрөк мындай фасолеобразный болот деп айтабызго, ошол ай сыяктуу болуп өсүп калганын көрүп, баягы профессор кайра наблюденияга барганда, чё вы ему дали деген да, анан атасы айтсамбы, айтпасамбы деп, мы же кыргызы, кыргыздар, бабушкин рецепт ушундай берди десе, не останавливайте. Дайте ему деп ушинтип, азыр деген бала так азыр где-то 3-чү классты бүтүп 4-чү класска окуп калды. Толугу менен бөйрөк восстановление болду. Кайра калыбына келди. Ал эми креатин 750-ге чыккан дар азыр 250-ге, 450-ге түшүп калгандар өтө көп. Саламатсыздар. Саламатсыздарбы? Оо, угатабыз, айтыңыз. Но телевизордогу передача боюнча жетишип атыптыр эле да. Менин эки коленям ортот да, бутум түзө. Бир аз баштап эле бутум шишип кетет. Түшүнүктүү.
Байке, сиз 220 42 54 88 номерине чалыңыз. Сизге биз бере турган суроолор бар экен. Басканда буттун шишип кеткени, канча жыл болду, жашыңыз канчада, андан башка дагы сизде организмиңизде башка көйгөйлөрдүн признактары болуп атат. Мен сизден ушул суроолорду берейин. Кандай анализдерди тапшырдыңыз эле? Кайсы анализдериңиздин жыйынтыгы кандай чыкты? Ошолор боюнча жеке консультация берем. Номерди дагы бир жолу кайталап коеюн. Азыр эфирдин жүрүшүндө мен айтып коем, бул жактан дагы суроолор келип атат. Саламатсыздарбы, угатабыз. Саламатсыздарбы. Мындай суроо болуп жатат да, биз эле бул жаңы телефон менен чалып сүйлөшүп, качан барсак болот деп адрести сурап жатсак, мындай мындай 1 саат мурун мындай кылалы. Бул жакта деген ошол телефон аркылуу байланышып такталып турбасаңдар, азыр биздин көрүүчүлөрүбүз өтө көп болгондугуна байланыштуу ар бириңиздерге мен дагы жооп бере албай калып атам. Сиздердин сурооңуздардын айтып жеткире албай калып атам. Бул жакта дагы эле ошолундай болуп атат. Канча ичиш керек? Карап коюучу врачтардын номери 0551 40 0192, 0703 16 05 67, 0220 42 54 88 деген номерлерге байланыша бериңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ушунун баардыгы тең врачтар. Мен болсо бул жакта алып баруучумун, ошондуктан мен силерге түшүндүрүп бере албайм. Ушул номерлер менен дагы бул жакта эжем болсо жалгыз болуп атат. Саламатсыздарбы, Баткенде дагы сатылабы? Артритке жардам береби дейт. Албетте, артритке жардам берет. Баткенге жеткирүү мүмкүнчүлүгүбүз өтө тез. Кыргызстанда азыр курьерлер деген иштейт, атайын кызмат иштейт. Кыргызстандын бардык территориясына 6 сааттан 12 саатка чейин жеткирип берүү мүмкүнчүлүгү бар. Анан жогорудагы айтып өткөн эженин суроосу боюнча дагы айтып коеюн. Мен 3 офисте иштейм. Ошол 3 офисте иштегениме байланыштуу бардык эле келгенде мен Гүлнара менен сүйлөшөт элем деген ультиматумду коюп атышат. Ошон үчүн менеджер кыздар 1 саат мурда айтыңыз дейт. Себеби мен жазып алсаңыздар болот. Молодая гвардия 27 417 кабинет. Ошол жерде болом. Көп учурда түз мени издегендер базар күнү дагы иштейм. Муну воскресеньядан баштап смело эле Ленинский соцфонддун 4-нчү этажы Молодая гвардия 27 Токтогула менен Молодая гвардиянын кесилиши 417 кабинетке келе берсеңиздер болот. Саламатсыздар. Оо, айтыңыз. Саламатсыздар. Оо, телевизордон көрүп жаттым эле. Угатабыз. Аденем ооруп, операция болдум эле. Анан үйгө келгенден кийин эле белимин кыймыл даярдай атам. Бир туруп жамбашым, эки жамбашым кыймыл даярдап, бир туруп белимди курчайт. Түшүнүктү? Түшүнүктүү. Аденома эми бул атабыз шишик алдырыптыр, без алдырган экен. Аденома безин алдырыптыр. Албетте табарсык, бүйрөк, половой орган, булар үчөө треугольник деп коебуз, бири бири менен байланышта. Бирде жамбашым, бирде белим деп атпайбы? Демек бул бүйрөк да кошо жабыркаган, буга чейин эле операцияга чейин аны кайра калыбына келтирүүчү бизде витамарин А, Б жана хлорелла деген продукциябыз бар. Ушул продукцияларды ичүү менен ата азыркы көйгөйүнөн арылууга мүмкүнчүлүгү бар. Спирулина. Мен ошол врачтардын тили менен мен да сүйлөй албай атам да. Бул дарыны бир күндө канча жолу ичсе болот? Бир күндө 2 жолу ичсе болот. Кичинекей бала деле чоң адам. Көбүрөөк ичип алып, ичим катып атат деп жазып атат. Иш каткан бул көбүнчө өттөн болот. Өт, балким өтү жок, акишинче балким өтү коюу, өт өзүнүн функциясын аткарбай калган учурда ич катуу көйгөйү пайда болот. Ич катууга көбүнчө биз хлорелла продукциясын кошуп беребиз. Эртең менен спирулинаны, кечинде хлорелланы совместно деп кошпой, бир учурда бирдей ичсе болот организмде. Саламатсыздарбы, угатабыз. Саламатсыздарбы. Мен сиздин передачага кичинекече кирип калдым. Менин да суроодо бул кайсы фирманыкы? Биринчиден анан бул фирманын дарыларын кандай кылып алсак болот? Түшүнүктүү.
Bu Merin Health kampanyasınıkı Japonya'dan çıkan Eton kampanyasının, Eton firmasının darıları, jana Algaya kampanyasının darıları Kazakistan arkılı gelet Kırgızistan'a Merin Health degende Kırgızça oturğondo deniz densoluğu sebebi jalan denizde jaşagan janvarlar jana denizde öskön çöptördün balır çöp balır çöптөрдүн курамынан алынып жазылган. Ротал саламатсыздар. Бесик кеде ушундай болуп калат. Баламдын чачы түшүп атат дейт да. Бул канча жашта болуп калат? Урматтуу телекөрүүчүлөр, сурооңуздарды тагыраак берсеңиздер, тагыраак жооп алганга мүмкүнчүлүгүңүздөр болот. Чач түшүп аткан баланын жашы канчада экенин азыр бизге айтпаптыр. Ошондой болсо да себептерин айтып кетели. Бул кандайдыр бир бөйрөк өзүнүн функциясын аткарбай калганда, витаминдер жетпей калганда, 13-те деп жазылат. 13-те. Канда өзгөрүүлөр болгондо чач түшөт. Жеке байланышка чыксын, сөзсүз түрдө суроолорду берип, аныктап айтып беребиз. Түшүнүктүү. Рахмат, саламатсыздар. Телефонда реклама ойнча. Айтыңыз. Дарысы канча болду экен ушулардын? Көл жакка келет болду экен. Ысык көлгө? Ысык көлдө барбы? Анан канча сом турат деп бардыгы тең сурап атышат да. Бааларын айтып кетейин. Албетте мындай эки дарыбыз бириккенде, мына могул эки дары жана бул эки дары биригип өз өзүнчө эмес, мына экөөн бириккенде бир дары деп айтабыз. Мунун баасы 10620. Бул экөө бириккенде 10620. Калган мына жерде турган мондай коробкаларыбыз ар бирөөсү бир коробка 10620дан турат. Эми булар канча убакытка жетет десе, кээ бирөө 1,5 ай, кээ бирөө 1 ай, кээ бирөө 3 айга чейин. Ал эми мондай баштыкчадагы продукцияларыбыз хлорелла жана спирулина булардын баасы 15660 сом, бирөөнүн ичинде 1800 таблетка, бирөөнүн ичинде 2200 таблетка бир кишиге 6 айга чейин жетет деп айтып бере алабыз. Бул мындай ала келгенде жеткиликтүү эле экен. Бир чоңураак, бир жакшыраак бир конокко баргандай болот экен. Саламатсыздар. Угатабыз. Айтыңыз. Рахмат. Тизелер муундар шишсе бул полиартрит болсо керек. Артрит эгер бир эле муун шишсе анда артрит, эгер көп муундар шишип атса уже полиартрит көбөйүп кеткен. Муундардын муундарга суук тийген, муундарда туздар пайда болуп калган, анан деформация деп коебуз, баягы колдор ийрийип кеткен, ошондой абалга жетип калса деле бүгүнкү күндө артриттен айыктыруучу артромарин деген мындай продукциябыз бар. Албетте бул жалгыз өзү бат эле айыктырып койбойт. Витамарин абыны кошуп иче турган болсок жана ашы табаны кошуп иче турган болсок 6 айдан 8 айга чейин дары ичип калуу мүмкүнчүлүгү бар. Бирок толук айыгууга мүмкүн. Бөйрөктө ташты түшүргөн дары канча турат дейт? Бөйрөктөгү ташты без операция деп сурап атат окшойт. Мен так түшүндүм. Бөйрөктөгү ташты түшүргөн витамарин абы 10620 сом турат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, суроолоруңуздарга толук жооп ала албай калсаңыздар кечирим сурайбыз. Эми эле эже көл жакка келеби деп атат. Көлдө да биздин менеджерлерибиз бар, бирок алар улуу эжелер болгондуктан алар жеткирип берүү мүмкүнчүлүгү жок. Ошон үчүн түз эле бизге байланыша берсеңиздер, курьер менен жөөдө бере алабыз. Жакшы. Саламатсыздар. Угатабыз. Угатабыз. Айтыңыз. Мен балам 1 жаш 2 айлыкта. Мынтип эмесине жан башына эле кыймылга тебирет да, ичинде курт барбы? Кайсыл жактан чалып атасыз? Мен Баткенден чалып атам. Баткенден, 1 жаш 2 ай бала болсо, муну албетте баягы
Gümün sana panan gadayt etip tölgö salgandай кылып мындай барбы тигиндей барбы деп отурбузаган болбойт сөзсүз түрдө текшерүүдөн өткөрүш керек анализ анализдерин чыгарыш керек балким нервтен балким действительно паразит бар эгер нервтен болсо башка лечение беребиз мисалы башка продукциялар сунуштайбыз ал эми эгер паразит курт тий турган болсо мындай хлорелла деген продукциябызды сунуштайбыз бул кичинекей баладан чоң кишиге чейин иче бергенге болот мунун да составында химикат, синтетика жок, адамга зыянсыз. Саламатсыздар. Саламатчылык мол. Эме дары боюнча айтам деди эле тиги. Айтыңыз, айтыңыз. Аллергия болуп атат, 6 жаштан неберем. Чынык, чынык. Чынык да. 6 жашта экен аллергия. Аллергия эми албетте аллергия деген бул тоже медицинада айгууга өтө кыйынчылык менен келет же талапты көп ала көп коёт. Бул аллергияны айыктыра турган бизде атайын мондай Застера деген продукция бар. Канды тазалайт. Хлорелла продукциясы бар жана спирулина продукциялары жардамга келет. Аллергиядан айыккандар өтө көп. Инсульттун экинчи кармаганына кандай кеңеш бере аласыз? Бир ыптасы кечирестер. Бир ыптасы иштебей жатат. Бир капталга окшойт, иштебей жатат. Инсульттун экинчи колу буту манжалары кыймыл азбы? Кыймыл аз, түшүнүктүү. Эми экинчи жолу кармаганда баягы тамырдын жарылып кетиши, кан циркуляция краи болбой калды, демек клеткалар өлө баштады. Экинчи жолу жарылгандан кийин албетте оорураак болот, бирок кайра калыбына келтирүү мүмкүнчүлүгү узагыраак убакытты талап кылат. Продукцияны көбүрөөк ичиш керек болот. Витамарин А-бы жана кардиомарин продукциялары эң сонун жардамга келет. Витаминдерди толук түрдө жеткирүүчү спирулина продукциясы бар. Саламатсыздарбы, угатабыз. Гарантия бересиздерби дейт ушунун баарына? Бул дарыларга албетте окумуштуулар эвак тастыктоодон өткөрүп койгон. Япониядагы Итон компаниясы 1887 жылдан бери чыгып келатат бул дарылар өндүрүштө. Эми гарантияны кандай айтайын? Бул Японияга 1944-45 жылдары Нагасаки Хиросимага ташталган ядерный бомбанын кесепетин ушул дарылар менен жойгон. Ал ядерный бомба кандай ооруларды алып келген адамдарга? Албетте рак крови, лейкоз деп коебуз, ак кан ооруларын, мутанттар төрөлгөн, ДЦП балдар төрөлгөн, ошолордун бардыгынын кесепетин жоюп келген дарылар эмне Кыргызстанга бизге келгенде иштебей калмак беле? Албетте иштеп атат. 4,5 жылдан бери өтө результатты көп алган адамдарыбыз бар, көптөгөн адамдарыбыз результат алды, ыраазычылык билдирип атат. Ал түгүл биз менен кошо телевиденияга чыгып айтып бергим келип атат деп атышат. Сиздерге жазып атат, ыраазычылыктарын билдирип, биз ушул жактан айыктык эле, балалуу болдук эле, ушул продукцияларды ичип, ушул продукцияларды ичип өтүбүздөн таш түшкөн, бөйрөктөгү таш без операция кеткен, табарсыктагы таш, аденома, импотенция, женский, мужской заболеваниялардан женскийден өзгөчө миома, киста, эрозия, воспаление, цистит деген оорулар, сарыктын түрлөрү, гепатит, тин бардык түрлөрү, ал түгүл сырыс печен, жүрөккө стент коюлбай калды, стент коюлат деген адамга жүрөгүнө стент коюлбай калды. Ал түгүл фракциясы 27 болуп аткан баягы жүрөктүн канды согуп, канды тартып алып кайра ыргытуусу ошол 27 болуп аткан адам бүгүнкү күндө ушул продукцияларды кабыл алып 2 ай ичкенден кийин фракция 57 чыкты. Дагы көптөгөн инсульт 22 жыл артриттен, полиартриттен баспай калган эжеке базып жүрөт. Инсульттан Анара деген эжекебиз бүгүнкү күндө өзүнүн кызматын берип биздин офисте менеджерлик кызматты аткарып атат. Мындай жыйынтыктар өтө көп кыргыз элинде. Жакшы. Десем жок болуп кетти. Кандайсыздар? Мен солнечный аллергиям бар, ашказан ооруйт, эмне кылыш керек?
Так, күндөн энергиясы, аллергиясы бар боло турган болсо, күндүн баягы күндө бизге могу түш убакта 11'den кийин адамга зыян берүүчү нурлар дагы келип баштайт. Ошон үчүн баягы күндө жылаң баш агородко иштеп койсок, чөпкө иштеп койсок, күндө калып кала турган болсок, сөзсүз эртеси күнү биздин ден соолукта кандайдыр бир көйгөй пайда болуп калат. А эми аллергия болгон шартта бул айыктыруу өтө кыйынга турат. Аллергияны айыктыруу мүмкүнчүлүгү жанагы эле айтып өткөн витамин Абы бизде ашынтаба, спирулина, сквален, застера деген продукцияларыбыз жардамга келет. Сүрөткө тартып алалчы дейт. Мүмкүн болсо урматтуу режиссер талант жакыныраак кылып берип койсоңуз 0551 40 0192 0703 16 05 67 0220 42 54 88 daha bir жолу 0551 40 01 92 0703 16 05 67 0220 42 54 88 номерине чала берсеңиздер болот. Кийинки чалууну кабыл алалы угатабыз саламатсыздар. Саламатсызбы, мен 27 жаштамын. Мен 27 жаштамын, ошо ревматизм менен ооруп атам да, колдорум анан таманымдын асты шишип атат. Январдан баштап уже 6 ай болуп калды да, анан канча убакытка дары ичсем болот, кандай дарылар ичсем болот? Түшүнүктүү. Эң сонун ушундай так жана туура суроолорду берсе, туура жооп алууга мүмкүн. Жашы 27'de жапжаш эле экен. Бул ревматизм оорузу кечээ бүгүн же 6 ай мурда эле пайда болгон эмес, ал уже көп жыл, мындан 6-7 жыл мурда признактары пайда болгон. Албетте биз сезбей жүрө берген жаштык менен эми 6 ай болду деп атат. Бир 3 ай, 4 ай дары иче турган болсо, сөзсүз түрдө айыгы мүмкүнчүлүгү бар. Айыгат. Бул канды тазалаган продукцияларды сунуштайбыз. Жеке номерлер. Бул жөндө Гүлнара жеке дагы байланышсаңдар болот экен. Саламатсыздар. Угатабыз. Угатабыз сизди. Түшүнүктү, рахмат. Сахар боюнча биз өткөн эфирлерибизде да көбүрөөк айтканбыз, бүгүн токтоло элеге окшойбуз ушул сахарга. Сахар деген бул кан оорузу, кандын составында канттын көбөйүп кетиши, кандын таза эместиги. Эми бул эмнеден келип чыгат? Биздин уйку без деген органыбыз бар. Уйку без инсулин чачат. А ошол уйку без өзүнүн функциясын так аткара албай калган учурда сөзсүз биз сахарга душар болобуз. Эми сахарды айыктыруучу, канды тазалоочу, уйку бездин функциясын өзүнүн калыбына келтире турган продукцияларыбыз. Бизде застера продукциясы, витамарин абы, ошондой эле ашытаба продукциясы жана спирулина, кардиомарин продукциялары бар. Муну этап-этап менен ичет. Саламатсыздарбы дейт. Ооба, бул органик японский продукцияга ишенсе болот. Мен апамдын өтүндөгү ташты кетирген. Гүлнара эже, сизге чоң рахмат деп айтып атат. Биз да ыраазычылык билдиребиз. Биздин мынакей урматтуу көрүүчүлөр, бул жакта апалардын ошо өтүндөгү таштарды дагы дарылап ушинтип ушул эле дары аркылуу кетип аткан экен да. Саламатсыздарбы, угатабыз. Саламатсыздар. Айтыңыз, айтыңыз. Саламатсыздарбы, кандайсыңар? Менин дагы бутум ооруйт да. Бутум ооруйт, аябай. Түшүнүктү. Бут ооруганга. Бут ооруган эми көбүнчө мындай апалардыкы суук тийгенден, кальций жетишпегендиктен, сөөк муун ооруларынын пайда болгонунан келип чыккан оору себептери ушундай болуп калат. Эми албетте бизде кальцийди эгерде апалар көбүнчө биз аял заты төрөгөндө, бир баланы төрөгөндө 5 килограмм кальцийди жоготобуз. А 5 килограмм кальцийди кайра калыбына келтириш үчүн мына бир күндө сен деле, мен деле эрте мененден кечке зарптаган кальцийибизди толтуруш үчүн 22 банан жешибиз керек, 10 литр сүт ичишибиз керек, 2 килограмм творог жешибиз керек. А муну адам баласы сиңирүү мүмкүн эмес. Кээде биз
bir günde bir stakan dele süt içpey kalgan uçurubuz bolot. A oşol kalsiydi kalıbına keltirüüçü bizde spirulina degen mondai produkciyabız bar. Oşo janagı men aytıp atkan dozalardın bari uşunun içinde sakталган albette ayıguuga mümkün. Жакшы. Кийинки көрүшөбүз. Саламатсыздарбы, угатабыз. Саламатсызбы? Угатабыз, айтыңыз. Жакшы. Угатабыз. Ооба, ооба. Жашыңыз канчада? 18. Эмне болду? Ооруңуз жөнүндө айта бериңиз. Оорум болсо эме геморрой болоттум эле. Кандай айыкса болот? Туура эле. Төрөле сура, төрөле. Бул да болсо өтө чоң көйгөй. Өтө чоң көйгөй. Баягы көп адамдар айткандан уялышат, тартынышат. Бизде сквален продукциясы бар, геморройду айыктыра турган жана спирулина продукциясы. Мындан айыккандар өтө көп, өтө кандай принимать этет, кантип ичиш керек же кандай кылыш керек? Биз жеке байланышка чыкса, бул дарын алып аткан учурда бардыгын жазып беребиз. Кээ бирлер бир 3 күн, 5 күндө айыгып кеткендер бар. 3 ай, 1 айда айыккандар бар. Жана витамарин А, Б продукциясы бар. Геморройду толугу менен айыктыра алат. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, чындыгында мен дагы жетишпей калдым. Айткандай, ар кимде ар кандай көйгөй бар. Бул жакта азыр туура 55 минута Гүлнара эже бул жакта отуруп баарыңыздарга жооп бергенге аракетин кылды. Чындыгында баарыңыздарды ден соолугуңуздарга кам көрүп, баарыңыздарды оорубай айыгып кетсе деп кээ бириңиздер эмнеге 10 000 сом деп жазып атасыздар. Көрсө бул 10 000 сомдук дары, дары эмес, витамин бул 6 ай убакытка чейин жетет экен. Ошондуктан ай сайын деле 2 000 сомдон 3 000 сомдон дары алып атышпайбы. Ага караганда кыйла эле арзан болот экен эсептеп көрсөк. Ошондуктан бул жакта биринчиден бир дарыны алып ичкенде экинчи жака зыяны тийип калат. А мындай андай жок экен. Кайсыл жериңиздер ооруп атса ошонун баардыгын тең айыктырып берет экен. Ошондуктан бул японский дары деп биз витаминдер деп биз атайын сиздерге дары пайдалуу болсун деп дайыма эфирге чакырып келебиз. 0551 мегаком номери 400192 О андан кийин 0703 16 05 67 0220 Билайн 42 54 88. Ушул номерлерге кененирээк байланыша берсеңиздер, мынакей сүрөткө дагы тартып алсаңыздар болот, телефонуңуздар жаныңыздарда болсо, ушул номердин баардыгына тең байланышсаңыздар, анан ушул эжекелерге толук телефон аркылуу кандай көйгөй болгонун айтып, анан кайсыл витаминди алып ичиш керек экенин эжекелер өздөрү сунуштап айтып берет. Атайын ошол эжекебиз убактыңызды коротуп келгениңиз үчүн чоң рахматыбызды, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Баарыңыздарга ден соолук каалайбыз. Биздин режиссер, башкы режиссерибиз Талант мырзага дагы чоң рахматыбызды айтабыз. Андан сырткары алып баруучу мен Нурмат Абукеев болдум. Кайра эртең көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.